келгениңиз үчүн талаа үчүнөө болуп атат. Кантөк боюн деп кеткениңиз үчүн молодец. Эмне болуп кеткен? Молодец. Сорун Машарипович, сиз барго кетпейт болсуз. Олигархтар защита этет өрүпчү. До конца защита этет. Ошолорго ошолордун азабынан кетпейсиңер. Раскрыто убийство 24-летней девушки в селе Нижняя Ловча. Об этом сообщает пресс-служба ГУВД Чуйской области. Напомню, 26 сентября примерно в 3 часа ночи в ГУВД Алиевского района поступило сообщение по факту разбойного нападения в одном из домов села Нижняя Ловча. По приезду сотрудников милиции было установлено, что примерно в 02:50 часов двое неизвестных лиц в масках, проникнув в один из домов, расположенных в селе Нижняя Ловча, нанесли ножевое ранение 62-летнему мужчине и его 26-летней дочери, после чего скрылись в неизвестном направлении. В результате нападения девушка скончалась. Мужчина был доставлен в одну из больниц города Бишкек. По предварительной версии следствия, преступление совершено на почве ревности жены, которая в последующем заказала свою соперницу своему водителю и его другу, заявили ГУВД. Кудайым буйурса, жеңиш элдики болду. Эле, өзүнүз болгон атасына. Кутуктап турбайсыңар бир бириңе, эле. Эмне угурум отурасыңар? Майрам бүгүн майрам. Майрам келди да, бисмилла ани. Эркек брадер, заказ жаздык биз, эсте ол кийингеле. Э, муну эле, эркек сен эле эч кимден акча албай, өзүнүз багып отурасыңар. Нан дойдо койгула. Эле, сөз тартып койсоң. Э, кел. Нан дойдо койгула. Да, да, бир үч айылдын балдары жок. Сатап тура калды. Жок, мен келген балдар. Э, Куба кел, тартып койлор бар. Кийин прокуратурадан. Отурсаң болду. Тартып койдон, чөзүндөн. Ылдый отурсаң, ылдый отур. Э. Бартта эле бу, биздин айылдар бар. Тур. Тартап. Азыр президент молодец болду. Эркекче бир эмесин оогатпай бул тарыхта канкор деп атка калбай өзүн заявлениясын жазды. Жазды, кетти. Эми Кудайым буйурса эсек башка да ужачы. Эми уже такыр элдин азы ой эмеп отпо депутаттар полный кетип кетет. Азыр, азыр, кетет азыр. Ал чим кириптер жөн эле чип кирип салабыз жөн эле. Болду. Жакшы, жакшы, жакшы. Бул эң чоң утушка эл жеңип кеттик эй. Бул элдик революция болду эй. Элдик. Кырмап коюңуз. Калда сыйбык. Жакшы. Жакшы. Бул элдик революция болду алтындарым. Баарыңар жаркылдап туруңлар. Жаркылдап туруңлар. Туурабы? Туура. Эч деген. Майрам бүгүн. Силерге чарчап калдым мен уже. Жантан бери площадьта сүйлөдүм, биякта. Эй, жеңиш биздики. Кудайым буйурса. Жеңиш биздики, жеңиш биздики, жеңиш элдики. Уттук. Э, ан чикирде сос жөнүнө. Калбайт эй. Парламентти кетиребизби? Кыздар бар экен деген боорлор бүткүлөр. Эй, кетирди де. Жигиттер кел эле турайлы. Демалсын чыгып келе байкер. Ай, спасибо, спасибо. Мына баары жеңишти куттукташып турат бул жерде. Э, давайте праздник. Дай буйруса. Жеңиш элдики. Сейчас, сейчас, сейчас. Празднуйте, празднуйте, празднуйте. Алтына. Жакшы болду, кет. Келебиз, келебиз. Келебиз. Эй, эр жигиттер, эй, эр жигиттер, молодцы экенсиңер, эй. Сайын мегинем, салам алейкум. Демеге жөнөт. Парламентти кетирдик. Эй, самый лан, президентти кетирдик, парламентти чим кирди осу? Жок, кетирдик, максат бар болсо да. Мына азыр сүйлөшүп атат. Биз ошого парламентти кетиришибиз керек. Булардын суроо 7 күндө түгөйт закон боюнча. Азыр кетет, кетет. Чим кирип кыркыктар кыркыр салабыз болду. 7 күндө булардын законду суроо
өтөт. Булар толугуна кетиришибиз керек. Сыймыкча алакта. Да сөйлөгөчө. Арттан мен чапка да чыпайбы. Решение жетип чыгарды. Кетейин депчи. Эл журт, баарыңарды куттуктайбыз. Э, бул акылдуулук кылды, экс болуп калды. Президент акылдуулук кылды. Президент азамат ушундайынан өзүн арызын жазып, элге ок атпайм, бул ситуацияны курчутпайм деп туруп эле кетип калды, э? Кол чабуулар болчу. Президент кана кол чабуулар, э? Айланасында коррупционерлерден кутулду. Кутулду. Чыкты бул. Биз эми мына айтыбыз. Президенттин башын жебейбиз. Журт эле кууп кылабыз. Баарын экс болот, э, болду. Элин уктубу? Кугундук кылбайбыз, э? Тапак кийизип чепкен жагабыз эми. Тапак кийизип эле кырын кетиребиз азырчы. Экс болот. Эй, эл журт, мына көп кишилер ишенбейт деле революция аягына жеткирдик бүгүн. Талант Мамутовду ген прокурорум шайлайын деп отурам. Билбейм э? Жок, эман. Ал жагына келет. Эй, эмне азыр саңгуамо президентти кетирелчи? Анан кетти, болду. Анан эме да? Мына бизге казактар, бизге белорустар, бар таң калып атат. Дүйнө жүзү таң калып атат. Дүйнө жүзүн таң калдырып коёт. Биз кыргызбыз, э? Кыргызбыз. Мына контрактсиодо деги берип турган. Расыңарбы? Расыңарбы?